Бекбол, Бекбол. Ассалому алейкум, байке. Тетиги плакат үчүнчү башыңды кесип туруп чыгам да эмичи, азыр келип алып кетпесекчи. Жибердиңиз го балдарды, байке, сүйлөштүм ал балдарыңыз менен. Силерди неме, жиберген балдарыңыз менен сүйлөштүм. Сүйлөшпөй эле кой, сеничи башыңды кесип туруп тыгып кетем мен кийин элечи. Сен ким экениңди билбей турбайсыңбы? Азыр барып өзүң алып кой да. Эми түн ичинде сөктү, түн ичинде чалып алып, саат 10до мен үйдө элем. Анан эми чалды да, министрдин номерин тааныйм да, чалып анан шыр эле алдым да, шыр эле алып, саламдашып, мен кыргыздын салты менен, эми ал киши улуу да, «Саламатсызбы, байке» деп десем эле, эчтекени калтырбай эле шатырата сөктү да. Гражданский балдарды келди ошо министрдин атынанчы: «Сиз тынч эле кетип калбайсызбы, ызы чуу жок эле». Мен ызы чуу кылган жокмун да. Иштеген балдар 23-февралда, майрам күнүндө келишип, журналисттерге, бир эки журналист келди окшойт, ошолорго интервью берип, монтип кайрылууларын, коллективдин арыздарын неме кылды да, экранга айтып, мына мен азыр экранга сүйлөп атпаймынбы, камерага ошентип айтышып аткан: «Мына, урматтуу президент, урматтуу генпрокурор, урматтуу кабминдин төрагасы» деп ушундай кылып айтып, булар баары кол коюштуруп, ошол күнү баардык жердеги өздөрүнүн почтасына таштап келишкен. Анан ошондо эми болбой калды, булдан да жыйынтык чыкпай атат. Эми биз, балким, сизди министр тааныбаса, сиз министр менен түшкөн сүрөтүңүздү, главврач менен түшкөн сүрөтүңүздү баннерге чыгаралы. Сизден акча, сизде жок болгондон кийин, биз ушу майрамда иче турган бир бөтөлкө пивобузду ичпей туруп эле, ошонун баарын чогултуп туруп, баннер чыгаралы деп өздөрүнчө сүйлөшүп туруп да, баннер чыгарып, ошол биз ремонттоп аткан больницанын сырткы дубалына илип коюшуптур да. Аны мен деле билбейм, мен аны 2 күндөн кийин көрүп атам. Анан ошондо жазуусун окусам: «Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бизди Алымкадыр Бейшеналиев хотел кинуть» деген жазуусу бар экен. Анан ошондон баштап бул ГБРди чакырды жана группа быстрого реагирования, Первомайский отдел охрананы чакырды, анан дагы бир гражданскийлерди, министрликтен дагы замминистри жүрдү ошол жерде чуркап, өзүнүн водителин да кошуп коюптур, группа поддержка кылып, бир 10 чакты киши. Анан мен: «Мынау камерага сүйлөп койсоңуздар, эмне болуп кетти?» — десем, бирөө да сүйлөбөй койду да. Госстройдун жетекчиси, ошол убактагы Кокочаров Урмат Курманбековичке экөө сүйлөшүп, ушундай президенттин, ал убакта президент эмес болчу, премьер министр Садыр Нуркожоевичтин саясий тапшырмасы, чечими деп, азыр акчасын карап чечкенче, обороту бар компания болсо, ишти баштай берсин деп кайрылып атат. Сиздин командаңыз бар, жаңы эле больницаны бүттүңүз, командаңыз тарай элек, ушул ишти бир карап көрбөйсүзбү деп өтүнгөндөн кийин үчөөбүз отуруп сүйлөштүк. Мына мага Алымкадыр Саюнович чалды, «Эртең жолугабыз» деп, менин кабинетимде, офисимде жолуктук. Анан кийин объектиден барып жолуктук. Ошондо мен сурагам да: «Акчасы кеч болгондо качан болот?» — десем, «10-декабрь 2020-жылдын ошо жаңы жылга чечилип калат бул», — деди да. Анан мен өзүмдүн командама: «Ушундай болуп калды, азыр жаңы бийликтин саясатын да колдойлу, ушундай ишти баштайлы» деп, биз баарыбыз акылдашып туруп баштаганбыз да. Ошондон кийин эле мына эртең, мына эртең, мына эртең, сен өзүңдү кабыл алган жатат президент. Мен президентке түшүндүрдүм, президент сенин немең баарын билет, маселелериң баарын чечип берет деп айтып келип атты да. Мени эки жолу алдап, көлгө жер алып барып келди да, Садыр Нуркожоевич ошол жакта, ошол жактан кабыл алдым деп, аяктан болгон жок. Андан кийин эки жолу резиденцияга барып, «Жок, бүгүн болбой калды, мен жаңы эле алып турдум» деди ушундай. Анан кийин айттым мен: «Ал кишинин колу бошобой атат» деп. «Жок, бул сыртка чыгат экен». Өзүнчө обсервацияда, удаленкада иштейт экен деген маселелер менен жүйөлүү, мен үчүн жүйөлүү болуп атты да. Эми ушундай болуп атса, калп айтпайт болуш керек деп көрсө, бул биринчи күндөн баштап эле калп айткан экен да магачы. Биз ошо Госстройдун нормативный актыларынын негизинде эсептегенде, бүгүнкү күндө болжолдуу баасы 85 500 000ден ашыгыраак болуп атат да. Ошонун 66 миллиондон ашыгыраагын мен ар кимден карызтап таап берип, балдардын айлыгын кое тургула деп отургандан кийин ушул айланып атат да.